Ассаламу алейкум, урматтуу замандашым, мекендешим. Мына биз алып ушкан өмүрдө жашап жатабыз. Бирок бул өмүрдүн башталган нерсенин аягы бар деп айтат. Анан башталган төрөлгөндөн кийин төрөлдүң деген төрөлдү деген сөздүн мааниси дагы бир башкача экен. Биз кыргыздарда төрөлдү, өлдү. Төрөлөт экенсиң, өлөт экенсиң. Мына ушул өмүрдүн акыр чекит точкасы мына ушул жерден келип аяктап бүтчү жери мына ушул жер экен, достор, мекендештер. Мына азыр бул жерде мына чагыскыта көрдү казып, кабырды казып туруп, караңгы кабырда жалгыз жатчу күндүн бүгүн алгачкы. Адам өлгөндө ошону менче эле жок болуп кетпейт экен. Анткени ислам мына ушундай Кур'ан-ы Каримде Аллах Таала ушундай айтып, адам өлгөндө өмүр токтоду деген бул туура келбейт экен. Анткени бул жаңы жашоонун, чыныгы жашоонун башталышы экен, достор. Биз убактылуу гана бул сыноо дүйнөсүндө сыналып жатабыз. Бирөөгө дүйнөнү берип сынап жатат, бирөөгө дүйнөнү алып сынап жатат, бирөөгө ден соолукту берип сынап жатат, бирөөдөн ден соолукту алып сынап жатат. Ар кимге ар кандай сынакты берип жатат жараткан. Бирок ушул аралыкта биз бирөө менен бирөө тытышып, талашып, ушинтип атасын сыйлабаган, апаны сыйлабаган, бир тууганды сыйлабастык, ата баланы, бир тууганды сыйлабастык менен жашап өмүр өткүзүп, кымбат өмүрдү, сонун өмүрдү, кымбат убактыларды болбогон бир нерсе менен өткүзүп, тытышпай жашасак жакшы болор эле. Анткени биз кааласак да мына ушул сиз көрүп турган жайда жатарбыз. Анан мен сиздерге жөн гана өлүм бул адамды аябай катуу бир эске салчу, бир адамдын үрөйүн учура турган эң коркунучтуу нерсе бул. Көпчүлүк адам үчүн өлүм. Анткени өлүм бул жашоодо баардык нерселердин токтой турган күн экен. Ошон үчүн жаныбыз денеден чыккыча кел бир тууган, сырдашайлы, сыйлашайлы, жылуу сөздөрдү айтышып, жылуу мамиледе жашайлы. Анткени могу жерде жаткан мекендештерибиз баары бир кезде биз чылап жер үстүндө эле, бирок булар бүгүн жер астында. Угуп жаткан, көрүп жаткан сиз дагы бүгүн жер үстүндөсүз, сүйлөп жаткан мен да жер үстүндөмүн. Бир күнү жер астында калар күнүбүз да балким алыс эместир. Ошон үчүн аз күнчүлүк өмүрдө сыйлашып жашаштыкка гана чакырам. Аллах ар бирибизге ыйман берсин. Мынакей азыр кабырга адамды жайгаштырып коюп, азыр мына ушинтип жакындары баары жакындары баары келип акырын жайгаштырып, анан минтип мынакей кетет экен. Ушул жерде бир пайгамбарыбыздын ушундай хадиси бар экен. Адам өлгөндө 3 нерсе ээрчип келет дейт. 3 нерсенин бири бул ошол анын жашоодо тапкан балдары, кыздары, жакындары жана биринчиси, экинчиси анын жыйган дүйнө, мал мүлкү да келет экен, келбей койбойт экен. Ал эми үчүнчүсү бул амалдары, жасаган жакшылыктарына, уккан намаздары баары ушул кошо ээрчип келет экен. А бирок үчөө тең келип калбайт экен. Балдары келип кошо жатпайт экен, келет экен, мына ушинтип көмүп, анан кетет экен. Ал эми ошол эле жыйган дүйнө байлыгы да калбайт экен. Анткени ал менен кошо калбайт экен да. Жылаңач жатат экен. Мына мондай табытка, мына машинада жүргөн машиналар калып, мондай табыт менен келип жеткизип, анан кетет экен. Үчүнчүсү окуган намазы, жасаган жакшылыктары, жакшы иштери, сооп иштери, амалдары гана калат экен. Эми достор, эгерде бизде дүйнө байлык болсо дагы кетер экен, балдар дагы кетер экен, бирок биз менен кала турган ушул намаздарыбыз жана жакшы иштерибиз экен. Ошон үчүн мен сиздерге чакырык кылат элем. Ошол негизгисин жасап өтөйлү, бир туугандар, замандаштар, мекендештер. Аллах Таала жүрөктөрүбүзгө ыйман берген болсун. Мындай күн сизге да бизге да келет бул өлүм. Минтип сиздин да биздин да жакындарыбыз мына ушундай бир күнү узатып, жеткизип, кабырды казып туруп, анан чыга албай турган кылып көмүп туруп кеткен кезде жалгыз калчу күндө жаныбыз кыйналбасын. Ошон үчүн баарыңыздарга Аллах Тааладан амандык, ыйман, ден соолук тилейм. Анан бийик адамгерчилик менен жашап өтөйлү.